morning of Alcabasida, bring food and a good little sticky petty pudding. The name I need to buy the food and a character book at the level is the Robert Talon in a book is the top one. The Russian is the book, can the drop, can see I'm a target drop, can a cook is the two, then the immediately the Lucy character is roller one, Joe Tarachin, within the studio's one. Kutumanandaros de Chakra Gambo, and the Messina Nasso, Nimandarmans, the Dil, Kansar Kapoor. Marma Poe Mirabata Bama, also the Stokana Kujuchu, Yuris to Gipati, Jana IFT, Kazumba, the Bodin Director, Salmets Pop, or Philipses. Motor of Lukta Telemusic, Usala Borbadu, Daru, Bodin and Bastu, Salmets Pop, or Philipses. Kamil Kuru Alman Bok, Varachi Pidimok, Salmets Pop, Janus Mandeli, Chinese Kazu Dayanu, Nidayan, Libatanis, Salmets Pop. Bizim Efiyo Koskepsir, Құрметті оқырмандар, және көрермендер, бүгін мен сіздерге өзгеше Чарльз менен түз эфирден шығып жатады. Егер сіздердің сұрағыңыздар бар болған болса, біздің банкілі 501-101-88 нөміріне өзіңіздердің сұрауларыңыздарды жөнелтсеңіздер болады. Әңгімесі эфирде бастаған бәле, Эмир Балтабай мен сізге дәрігер Ұлық Мырза кетіре сізге сұрауым болсын. Осы гепатит бойынша, вирустық гепатит деп көп айтып қалады, қазір ақыртығымыз білдірді, вирустық гепатит бойынша өте көп мағлұматтар да шыға бастады, ел арасында да бұл көп бастады дегендей. Осы ору бойынша бізге мағлұмат айта кетсеңіз жақсы болар еді. Сауатсыздар, құрметті телекөрушілер, радио оқушылар, сіздерді көпшілігіңізді біліп тұрғандай әлі көріп отырсаңыздар керек, оқып отырсаңыздар керек. Мүмкіндігі біздің мемлекетте Гепаттерге байланышқан белгілер аябай актуалды болып мүмкін есептеліп жатыр. Бұл белгілер белгілі белгілі біздің мемлекетте емес, біздің қосшы мемлекеттер бүкіл Орта Азия мемлекеттеріндегі ең актуалды белгілердің бірі болып есептеліп жатыр. Бүгінде өзіңіздер тілі сол тармақтардан же жақын туған ұрықтан достардың арасынан ұлып алсаңыздар керек жаңағы қанат бойы жұмысшы гепатиттерді жұқтырып алып өз уағында өзіңізге тұрбай же болмаса керекті дәрі-дәрмек жете алмай аяғында келіп жаңағы сирроз бордың сиррозы же болмаса бордың рагын алып келген ұшырларын аябай көп болып жатады арқасыздан жаңағы шет өлкелерге борын алмаштыру үшін ақша жинап қаражатты жетпей басқа мемлекетке аттанатын жарандар саны аябай көбейіп кетеді ошондуктан мүмкүндө мамлекет дагы бул көйгөйгө чоң эмне бөлүп көңүл бөлүп мүмкүн ушул көйгөйдү чечүүнүн үстүнө иштеп келе жатабыз эми гепатит деп ооруган гепатит деп айтканда гепатит деп бир нече ооруларды чогултуп гепатит деп коебуз да алардын ичинен жугуучу гепатиттер жана жугуштуу гепатиттер жугуштуу эмес гепатиттер деп бөлүнөт жугуштуу гепатиттердин ичинен дагы өзгөчө ушул кан аркылуу жугуучу гепатиттер чоң көйгөй болуп турат да бүгүн биздин мамлекет үчүн жарандар үчүн бул кан аркылуу жугуучу гепатиттерге кайсы гепатиттер кирет бул вирусный гепатит б вирусный гепатит д жана ошондой эле вирусный гепатит с ушул гепатиттердин үч түрү кан аркылуу жугуучу гепатиттер деп коебуз да кан аркылуу жугуучу гепатиттер деп коебуз эмне себептен бул гепатиттерди кан аркылуу жугуучу деп бөлүп карайбыз себеби бул үч оору тең көбүнчө кан аркылуу жугат кан аркылуу жугат деген сөз ушул кан бар жерде ошол жерден адамдан адамга жугуп калуу риски чоң деген сөз да андан сырткары бул гепатиттер жыныс жолу менен дагы жугушу мүмкүн дагы үчүнчү жолу жанагы энеден балага жугуу жолу дагы бар бирок көбүнчө кан аркылуу жуккандыгы үчүн буларды өзүнчө бөлүп кан аркылуу жугуучу гепатиттерди боюнда бар боюнда бар мезгилинде же болбосо гепатит б менен жашаган же болбосо гепатит б с менен жашаган келиндер боюнда болуп калган болсо ошол боюнда бар маалында же болбосо төрөп аткан учурда же болбосо төрөгөндөн кийин эмчек сүтү менен эмизип аткан маалда ошол өзүнүн вирусун жана баласына берип коюшу мүмкүн жана ошондой эле бүгүн саламаттык сактоо министрлиги тарабынан атайын буйруктардын негизинде бүт кыргызстан территориясында ушул кан аркылуу жугуучу гепатиттерге атайын көзөмөлдөө дарыгерлери дайындалып мамлекет тараптан сатып алынган атайын бекер дары дармектер тарпатылып ар бир районго ар бир укска ар бир үйлөр дарыгерлерине бөлүнүп берип атат да ушул жерде биз кан аркылуу жугуучу гепатиттерге каршы күрөшүү борбору катары ушу бир жылдан ашык иштеп келе жатабыз бирок иштеп келе жатканда жанагы көптөгөн көйгөйлөргө туш болдук да себеби жарандардын элдердин арасында жана өзүнүн статусун билип туруп деле гепатит б менен жашап атканын билип туруп деле же болбосо гепатит с менен жашап атканын билип туруп деле ошол көйгөйгө маани бербей жанагындай жол
кетсиксиз мамиле кылып, керектүү дарыгерге барып көзүм өлгө турбай, жүргөн жарандарыбыз аябай көп да. Ошолордун баарын чыгарып кетейин дегеним, ар бир жашаган жериңиздеги эле поликлиникага же болбосо үй-бүлөлүк дарыгерге борборуна барып туруп, ошол гепатит буюм бар эле, же болбосо гепатит сыйын бар эле деп айрылган болсо, ошол жерде атайын окуудан өткөн жогорку квалификациялуу гепатологдор отурат, ошо бүгүнкү күндө отуруп калды. Ошолорго айрылган болсо, андан ары бул гепатит буюм менен жашаса кандай жашаш керек, гепатит сый болбосо муну кандай лечение кылыш керек. Себеби гепатит бунун дагы өзүнчө дагы бөлүнүптүр, лечение кыла турган түрү бар, лечение кылбай турган түрү бар. Ошону кайсы бирин билиш үчүн дарыгердин алдына келиш керек. Кирешчү анализдерди инструменталдык изилдөөлөрдөн өтмөйүнчө сырткы келбетинен карап туруп эч кайсы дарыгер диагноз кое албайт да. Бул өзүнүн статусун билген жарандарыбыз. Андан сырткары өзүнүн статусун билбей жүргөндөрүбүз аябай көп болуп атат да. Себеби алар кандайдыр бир ооруп калып медицина мекемесине кайрылганда билип калып атышат, же кандайдыр бир справка керек болуп кайрылып анан гепатит бсга тапшырганда билип калгандар бар да. Андан башка андан сырткаркы адамдарыбыз ошол өзүнүн статусун билбей жүрөт да шүкүр. Себеби ал статусту билиш үчүн сөзсүз анализ тапшырыш керек, лабораториялык деңгээлде көрүш керек да. Бул жерде дагы бир жаңылык, ушул гепатиттер аябай көп болуп кеткендигине, жугузуп алган адамдардын саны көп болгонуна байланыштуу былтыркы 22-жылдын аягынан баштап уже бир жылдан ашып атат, ушул гепатитге каршы эмдөө кирген Кыргызстан боюнча. Кыргызстандын бүт аймактарында ушул ооруга каршы эмдөө келген. Ал эмдөө дагы акысыз деңгээлде жүргүзүлөт. Ар бир үй бүлөлүк дарыгерлерде бүгүн ушул гепатитке каршы эмдөө вакцина деп коебуз, алар дагы турат. Ошол вакцинага дагы эл калк тарабынан кызыгуу же болбосо келип вакцина алгандардын саны аз болуп атат. Элдердин арасында дагы деле жанагы гепатит бсы болсо мага тиешеси жок, мен оорубай эле жүрбөйүнбү деген ошондой позицияда жүргөн адамдарыбыз көп болуп атат да. Ошондуктан жанагы ошол кайдыгерликтин аркасынан жуктуруп алган саны адамдарыбыздын саны көп болуп атат. Кайдыгерлик болуп атат, андан сырткары жанагы элдин арасында маалыматтын жетишсиздигинен дагы ошондой болуп атат го деген ойлор келип атат. Ошондуктан айтып кетер элем, бул ооруларды гепатит сыйы бүгүнкү күндө айыга турган оорулардын катарына кирип калган. Өтө жаңы, өтө эффективдүү дары дармектер келип калган, мамлекет тараптан сатып алынса аны 3 ай же болбосо дагы дарыгерлер өзү аныктап берет. 3 ай же болсо 6 ай дары ичкен болсо ошол гепатитден кадимкидей айыгып кетет. Гепатит сыйга билесиздер, 10 жыл мурун гепатит сыйга каршы Кыргызстанда дары дармек жок болчу. Ооруп калгандар бүт чет өлкөлөрдөн сатып алып келип аябай кымбат дарылар менен дарыланчуда. Бүгүнкү күндө ушунчалык өзүн жашаган жериндеги территориясындагы жана үй бүлөлүк дарыгерлерге чейин жетип келди гепатитке каршы дарылар. Андан сырткары жанагы лабораториялык тест системалар бүт баары келип калды. Гепатит бга каршы дагы дары дармектерибиз келди. Бирок гепатит бнын дагы ошол түрлөрүн майдалап бөлүшүбүз керек болуп атат да. Гепатит бнын дагы өзүнүн гепатит б өзүбү же болбосо гепатит плюс б деген дагы айтып атпайбызбы? Гепатит б деген дагы гепатит б деген вирус бар, то есть гепатит бнын вирусу бар, ал өз алдынча адамга жугуп же болбосо адамга оралып келе албайт. Ал адамга жугуш үчүн же адамга жуккандан кийин оралып келиш үчүн сөзсүз түрдө гепатит бнын вирусу керек. Гепатит б бар жерде гепатит д кошулуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан гепатит д болобу өзү болобу же болбосо д менен бирге болобу сөзсүз дарыгерге кайрылыш керек. Дарыгер өзүнүн деңгээлинде аныктап берет. Орусча айтканда активная фаза же неактивная фаза деп коебуз да. Неактивная фаза болгон болсо анда да жанагы вируска каршы дары дармекти ичиштин кереги жок, режим сактап диета кармап жүрүп турса боло берет. Ал эми активная фаза деген сөз жанагы организмде көчкөн вирус көбөйүп атат. Көбөйүп эле ким болбостон сенин бооруң уже тийиши баштап, бооруңун иштешине тоскоолдук кыла баштады деген сөз. Ошондой моментте дарыгер аныктап калган болсо ошол моментте жанагы вируска каршы дары дармекти башташ керек болот. Гепатит бнын жанагы сыйдан же болбосо аив инфекциясынан айырмасы бул лечениясы мындай бир 3 ай же болбосо 6 ай же болбосо 1 жыл деген мындай курс деген түшүнүк жок да. Муну мүмкүн болсо көп жылдар ичиш керек да, дарысын калтырбай ичип жүрүш керек. Калтырбай ичип жүргөндө ошол канга түшкөн вирустун саны көбөйбөйт. Ошол эле учурда ошол аз сандагы вирус адамдын боорунун иштешине тоскоолдук кылбайт деген маанидечи. Гепатит сыйга каршы вакцина жок бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө жок, ал эми гепатит бга каршы вакцина бар. Гепатит бдан өзүн адам сактап калуунун эң эффективдүү методу бул вакцина алып коюу. Демек баардык каармандарыбызга, угармандарга айтарыбыз,
болсо жанагы ошол адамда иммунитет пайда болот, ошол өмүр бою өзүн гепатит Бнын өзүнүн эмес гепатит Бдан да сактап калды деген сөздү айткым келет да. Аз жана айтып кеткен кайдыгерлер дегенибиз эми калк арасында эл арасында кайдыгерлик болуп атат, ушул ооруга дегенибиз го. Мен бир нерсени тактап айттыңызчы деп сурайм мен эле. Мисалы үчүн аныкталбай же болбосо аныкталса дагы мага кайдыгер болуп жүрө берген болсо дарылабайчы, эмнеге алып келет ушул адам? Кандай кыйынчылыктарга дуушар болотбызы болобу, С болобу, Д болобу, үчөөнүн жанагы адамга организмге түшкөндөн кийин жанагы механизм действиясы бирдей эле да. Үчөө тең вирус, үчөө тең боорду жейп турган вирус, то есть гепатотропный вирус деп коет да. В основном ошол боордун иштешин буза турган вирустар да. Эгер адам өзүнүн диагнозун билип туруп деле, например, элдин арасында адамдар барса, ооба, спиричилдик гепатиттиң бар деди эле, С эле Б эле билбейм деген жарандарыбыз аябай көп да. Ошого көңүл бөлүп, кандай гепатит экен, С экен, Б экен, мунун дальше эмне кылышым керек, кимге кайрылышым керек деп кызыккан адамдар аз болуп атат да. Ошентип жанагы сиз айткандай жанагы статусун билген, бирок көңүл бөлбөй койгон. Эмне себептен кайрылбай атат? Себеби башка оорулардан айырмасы бул гепатиттер адамга жуккандан кийин кандайдыр бир белги бербейт да, белги бербей көп жылдар жүрө берет. Көп жылдар жүрө берет, ошол учурда жанагы адам өзү дагы билбеши мүмкүн, билбей туруп башка адамдарга жуктура бериши мүмкүн да. Ошол кооптуу моменттердин бири ушул. Өз убагында көзөмөлгө турбаган болсо, өз убагында керектүү дары дармектерди ичпеген болсо, аягы келип сирроз, боордун сиррозу же болбосо рак печени алып келет да. Биздин жанагы көзөмөлгө туруп дары дармек берип атканыбыз, биздин максат ал гепатит Б жуктурулган адамды таптакырсак айтып бериш эмес. Биздин максат ошол гепатит Б менен жашаган адамдын өмүрү узун болуш керек, мүмкүн болсунча өмүрүнүн сапаты жогору болуш керек, анан кийин циррозго же ракка алып келбешибиз керек. Себеби гепатит Бнын өзүн вирусту өлтүрүп кое турган көңкөгүндө дүйнө жүзүндө дары жок. Биз берип аткан дары аналоги нуклеозидо деп коебуз, ал просто канга түшкөн вирусту көбөйтпөй кармап берип берет. Ушул дары дармек боюнча дагы бир жолу кайталап өтсөңүз, ал кайсыл деңгээлге чейин акысыз же болбосо акылуу деген бүгүнкү күндө гепатит Бга, гепатит Сга мамлекет тараптан дары дармектер сатылып алып келип атат. Алар баардыгы акысыз деңгээлде. Акысыз деңгээлде ар бир үй бүлөлүк дарыгер борборунда жанагы список менен келип алып кетишет да. Жанагы үй бүлөлүк дарыгерлер болобу же жоопту инфекциянын дарыгерлери болобу, ушулар алып кетип анан на месте ооруларга таркатышат. Бул жерде дагы айтып кете турган нерсе, гепатит Бга бүгүнкү күндө Кыргызстанда дары жок. Дүйнөдө бар, ошол дүйнөдөгү дарылар бизге дагы келип калат деген үмүттө жашап атабыз. Бирок анын дагы жолун болса болот, себеби адамда гепатит Б жалгыз болбойт атпайбы, гепатит Б менен болот. Ошондуктан гепатит Бга дарыбыз бар. Гепатит Бны лечение кылып турган болсок, гепатит Бнын вирусун агызкасын алып айткан болсок, Д өзүнөн өзү азаят деген мааниде анын дагы жолун тапсак болот да. Эң соң жакшы маалымат үчүн сизге чоң рахмат. Урматтуу көрүргөндөр, урматтуу угармандар, өзүңүздөр уккандай мүмкүн болушунча эртерээк барып изилдөөдөн өтүп, боорду текшертип, вируска вирус барбы жокпу ошол нерсесин аныктап, эгер болгон болсо дагы өзүңүздөр уккандай дары дармектердин баардыгы акысыз экен. Демек бул нерсени аныктоодон коркпоңуздар баарыңыздар. Дагы ушул сөздөрдү улай эме кабайына сизге суроо берсем, изилдөө боюнча баштасак, эмне үчүн, эмне себептен ушул изилдөө башталды бизде Кыргызстанда? Кыргызстан боюнча башталды азыр э. Саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар. Сиз өзүңүз белгилеп кеткендей, биздин Кыргызстанда 2024-жылдын 24-июнунан баштап Кыргыз Республикасынын бүткүл аймагында ушул серологиялык изилдөөлөр башталды. Бунун максаты ушул Кыргыз Республикасындагы кан аркылуу жугуучу вирустук гепатиттер жана ВИЧтин таркалышын аныктоо, андан сырткары ушул инфекциялар менен ооруган жарандардын факторлорун, рисктерине баа берүү болуп эсептелинет да. Азыркы мезгилде ушул вирустук гепатиттер, кан аркылуу жугуучу вирустук гепатиттердин улуттук жана дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча Кыргыз Республикасында кан аркылуу жугуучу вирустук гепатиттердин саны жогору деп белгиленип келе жатат да. Бирок ал маалымат так маалымат эмес.
ушул маалыматты далилдүү жана натыйжалуу мындай так маалыматты бериш үчүн ушул изилдөө башталды да. Себеп дегенде Кыргыз Республикасында ушул кан аркылуу жугуучу вирустук гепатиттердин жок кылуу максатында иш чаралар башталды. Ошол иш чараларды башташтын алдын пландаштыруу жана мониторинг жүргүзүү үчүн жана ушу так маалымат алыш үчүн ушул изилдөө башталды деп айтып кетем. Анан Кыргыз Республикасында баардык аймактарында, баардык областтарында ушул изилдөө башталды. 24-түнөн баштап Бишкек шаарында жана түндүк региондордо башталды. Ал эми биздин түштүк региондо мына 26-сынан бүгүндөн баштап Баткенде, ал эми Ош облусунда 28-инде деп уже даярдыктар болуп даяр болуп турабыз. Ош шаарында баштайлы деп атабыз. Ал эми Ош облусунда болсо калган районунда 1-июлдан баштайлы деп жатабыз. Мунун жыйынтыгы менен, бул изилдөөнүн жыйынтыгы менен биз ойлоп атабыз ушу вирустук гепатиттин таркалышын биз аныктай алабыз деп. Бул изилдөөгө Ош облусту боюнча 1140 ал эми Ош шаары боюнча 390 кожолук катышат. Анын ичинен анан белгилүү жарандарды бөлүп чыгарып туруп анан ошол интервью, анкета жүргүзүү жана венустук кан тамырдан кан үлгүсүн алуу болуп эсептелинет. Ашык кожолук деп калдыңыз да. Демек изилдөөчүлөр ар бир үйгө барат, э? Ар бир үйгө кирет. Киргенде обязательно сөзсүз түрдө ал жерде мындай жөн эле кирип барбайт, жөн эле кирип барбайт, сөзсүз түрдө алардын макулдугун алып туруп анан ар үй бүлөгө кирет, кожолукка кирет. Эмне үчүн бизде адатта изилдөөлөр көбүрөөк поликлиниканын өзүндө болот? Болот беле мурда атан, э? Жанагы калкка айтылат, эл келип поликлиникага келчү да. Азыр эмне үчүн үйдүн өзүнө барууну чечтиңиздер деген суроону бергим келет атам. Себеби дегенде ар бир жаран эми күндүзү мындайча айтканда жумушта болот, алыскы айылдан келип үй бүлөлүк дарыгерлер топторуна келиши да кыйын болот. Ошого байланыштуу биз деген командаларды түзүп, именно ошол жерде интервьюлер анкета толтура турган адам и флеботомист жана кан ала турган адамдын командасын түзүп ушу ар бир үйгө кожолукка кире тургандай болот. Демек калк үчүн сиздер өзүңүздөр шарт жаратып шарт жаратып ошолорго мындай ыңгайлуу болсун деп ушундай тыянакка келип биз изилдөөнү баштап атабыз. Эң соң демек бул изилдөөнүн алкагында урматтуу угармандар, көрөрмандар, өзүңүздөр уккандай изилдөөчүлөр сиздердин үйүңүздөргө өздөрү барат экен и ошол жерден керектүү баардык иш аракеттер ошол жерде жасайт экен. Демек сиздердин поликлиникага келип ал жерде кандайдыр бир акча төлөп, башка төлөп акча төлөп демекчи, бул аксыз жүргүзүлөт, аксыз жүргүзүлөт, жүргүзүлөт. Сөзсүз түрдө маалымдуулугу берилет, айтылат эмне себептен жүргүзүлүп атканын. Ал киши макул болгондон кийин гана бул нерселер башталат. Эң соң мындан кийин бул да болсо эл үчүн, калк үчүн ыңгайлуу бир шарттар түзүүнүн максаты деп түшүндүм мен. Демек бул ар бир изилдөөчү кожолукка барат и изилдөөнү дагы аксыз жүргүзөт. Демек чыгарган анализдер дагы баардыгы аксыз чыгат, э? Аксыз тура. Эң соң Аманбек мырза, сизге өтсөк, эгер уруксат берсеңиз, сиз Ош облусу боюнча куратор болуп шайланган экенсиз, э? Вот Ош облусу боюнча кайсы аймактар катышат? Саламатсыздарбы. Ош облусу жана Ош шаарында өткөрүлөт. Ош облусунда дегенде атап айтсак, Кара Суу районунда, Өздөн району, Каракужа, Ноокат, Алай, Араван райондорунда биз ар бир бөлүнүп алынган айыл аймактарда бул изилдөөнү жүргүзөбүз. Ошондой эле бул изилдөөдө биз дагы баса белгилеп айтып кетишибиз керек, текши ар бир үйгө кирбейбиз, атайын бөлүнгөн өзүбүздө кластер деп коебуз. Ошол жерде таблицада берилген үйлөрдүгө гана биз кирип ошол жерден изилдөөлөрдү жүргүзөбүз. Үйгө кирүү болбойт. Кирүү болбойт. Бөлүнгөн белгилүү бир гана үйлөргө киргизилет. Ал жерде анан элдер ойнобош керек, ушул үйдө ушундай кандайдыр бир көйнөй бар экен, бул ошол себептен келди деп. Бул жөн гана кайсы болбосун ошол таблицага түшкөн үйлөрдү гана биз
бизге көмөк беребиз. Ошондуктан баса беле турган нерсе ушул мисалы азыр бизде бир үйгө медицина кызматкерлери келип турган болсо башкача ойлор жаралып калышы мүмкүн да. Ошондо ойлобошуңуздар керек, ушул жака туш келген үйлөргө гана биз киребиз. Ошондуктан эч кандай жаман ойлор болбошу керек деген нерсе. Башка айтканда мен лотереяда койсом болот экен да. Ошондой деп айтамын. Унтуп калсаңар, дагы бир жолу кайтып алып кетейин, эгер уруксат берсеңиз. Демек ар бир үй изилдөөгө туш келбей калышы мүмкүн экен. Саналуу гана тандалуу алынган гана үйлөр гана кирет экен. Ошол козоктурга барганда, мисалы үчүн эң маанилүү суроолордун бирөөсү деп ойлойм. Изилдөөчүлөрдү биз мисалы үчүн ошол эле элдин катарында мен деле болом. Азыр Ноокат районунда бар экен турган. Биз кантип тааныйбыз изилдөөчүлөрдү? Алардын кандайдыр өзгөчө белгилери барбы? Өзүңүздөр билесиздер, акыркы жылдары суулуундар башкалар көбөйгөн. Сиздердин атыңыздарды жанына алып башка иштерди жүргүзө берсин деген максатта ошого азыр айта кетсеңиз жакшы болмок. Кантип тааныйт, алар эмне өзгөчөлүктөрү болот? Жакшы суроо. Бул жерде биздин изилдөөгө биздин командабызда сөзсүз түрдө бир интервьюбүз болот жана флеботанист анализ алуучу биздин бир медалыбыз болот. Ушул жерде биз байкашыбыз керек сөзсүз түрдө атайын дайындалган футболкалар болот саламат сактоо министрлиги тарабынан өзүнүн логотиптери менен и ошондой эле бэжик саламат сактоо министрлигинин жана ошондой эле фамилия аты жөнү и сүрөтү менен кошо даана көрүнүп турат и эч кандай бул жерде шулуун деген нерселер жаралбайт деген ойдобуз. Өзгөчө бир жанагындай американский киноларда айткандай ордер же болбосо приказ деген нерсе болобу? Сөзсүз түрдө болот. Бул жерде ушул саламаттык сактоо министрлигинен чыгарылган буйрук бар. Эгерде кааласаңыздар ошол буйрукту да сөзсүз түрдө көргөзүшөт биздикилер и именно ошол адам экендигин далилдеш үчүн ал нерселер дагы сөзсүз түрдө берилет. Демек бардыгы официалдуу түрдө барганда кожолуктун ээси оңой эле тааныйт экен аны. Оңой эле тааныйт. Бул жерде ошондой адам келди. Бул изилдөөнүн саламаттык сактоо министрлигинен дайындалган атайын бул изилдөөнү кантип жүргүзүш керектигин билген адамдар окуудан өтүлгөн биздин изилдөөнүн тобундагы биздин командадагы биздин адистерибиз иштешет. Ошол эки адамдан турган топ кандай иш жүргүзөт ошол жөнүндө кыскача айтып кетсеңиз. Азыр кечирөсүз, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу угармандар, мүмкүн болсо өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды WhatsApp номерибизге жазуу түрүндө жөнөтсөңүздөр. Тилекке каршы чалууну кабыл ала албайбыз. Азыр көпчүлүгү чалып жатат. WhatsAppка жазуу түрүндө жөнөтсөңүздөр, жооп берген аракет жасайбыз. Ошол эки кишинин жүргүзө турган иши жөнүндө кыскача айтып кетсеңиз жакшы болот. Бул жерде негизинен Ош области жана Ош шаарында бизде айтып кеттик, жети команда түзүлгөн. Ал жерден ар бир командада өздүн кураторлору болот. Үч куратор белгиленген. Башкача айтканда, бул кураторлор дагы ушул команда менен чогуу иш алып барат. Кандайдыр бир көйгөйлөр жарала турган болсо, ошо иш алып барышат. Анан эң биринчи эле интервьюлөр эмне кылышат? Бул жерде интервьюлөрдүн орду өзүн атайын планшет менен ичинде бүт ушул бизге керектүү ушул гепатиттерди тарашын тобокелчилик факторлорун биле турган суроолор болот. Ошол суроолордун негизинде планшеттеги суроолорду гана беришет. Эң алгач ушул кожолуктагы үйдүн ээсинин макулдугун алынат. Сөзсүз түрдө барып түшүндүрүп бергенде эгер макул болсоңуздар ушул изилдөөгө биздин саламаттык сактоо тармагына салынуу кошулуп кайдыгер карабай макул болуп берсеңиздер ушул нерсени биз жасайбыз. Эгерде макулдук бербей турган болсоңуздар эч кандай ал жерде көйгөй жаралбай биз автоматтуу түрдө токтотобуз. Демек ар бир адамдын өзүнүн макулдугу болот. Өзүнүн макулдугу сөзсүз түрдө болот. Ошонун негизинде суроо жооптор планшеттин негизинде и андан кийин биздин гепатиттерге жана АИС инфекциясына ошол жерде анализ алынат.
азма планшет менен деп калдыңыз. Демек сурам жолу жүргүзүлгөн замат онлайн жүргүзүлүп атат, кандай болот? Ошол замат дароо ошол планшеттеги суроолорго белгиленет, сиздердин айткан жоопторуңуздар берилет. Эми ошондой эле бул нерсе конфиденциалдуулук сакталат бул жерде. Сиздердин айткан жоопторуңуздар эч кандай эч кимге тарабайт, ошондуктан туура так маалымат берсеңиздер биздин саламаттык сактоого өтө чоң салымышкан болосуздар деп айтып кетмекчимин. Демек ар бир адамдын жеке маалыматы өзүндө калат деп конфиденциалдуулук, анонимдүүлүк сакталат бул жерде. Ошондой эле бул жерде анализдердин, анализдин жыйынтыктары дагы бардыгы конфиденциалдуулук бул жерде дагы сакталат. Өз өзүнө гана жетет, эчкимге чыгарылбайт. Бактыбек эсимде кошумчалап коеюн. Ар бир жана Алмамбет айтып кеткендей жети команда болду биздин Ош областынын жана Ош шаарында. Ош шаарында бизде эки команда иштейт, ал эми Ош областында болсо беш команда иштейт. Андан сырткары ал жерде биз дагы машиналарды биз тарттык. Себеп дегенде ошол замат алынган анализдер ошол замат лабораторияга жеткириш керек да. Себеп дегенде ал кандын үлгүсү эгерде туура эмес сакталып калып, туура эмес жанагы жеткирип кала турган болсо, ал үлгүсү уже бракка кетип калышы ыктымал да. Ошого байланыштуу ар бир командада жанагы айдоочу болот, сөзсүз түрдө машина, автомашина алынган, ошол күнү эле заматта ал алып барылат. Анан сырткары ар бир интервьюерлер, флеботомисттер, то есть кан ала турган биздин кызматкерлер баардыгы окуудан өткөзүлүштү, өткөрүлдү. Алар өздөрүнүн именно милдеттерин жакшы так билишет. Ошого байланыштуу кооптонбой, биздин жарандарга айтайлы, кооптонбой биздин ушул кызматкерлерди сөзсүз түрдө өздөрүнүн сүрөтү болот ошо бейжикте, анан сөзсүз түрдө каралыш керек именно бейжиктерде Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин деген жери болуш керек да. Жана сиздер айтып атпайсызбы шылуундар депчи. Ошолорду мындай четке кагыш үчүн сөзсүз түрдө ушу бейжикке маани бериш керек да. Демек бейжикке маани бериш керек, формасына маани бериш керек, и бейжиктин ичинде жазылган жазууларга маани бериш керек. Ал жерде саламаттык сактоо министрлиги аты жөнү сүрөтү. Азыр уруксат берсеңиздер бул жерден бир көрөрмөнүбүздөн суроо келген экен. Саламатсызбы, саламатсызбы, урматтуу көрөрмөн. Ушул ооруну билиш үчүн кандай анализ тапшырыш керек дейт. Бул Мырза Көрөк сизге суроо кылды. Же болбосо сиздерге деле издөөчүлөргөчү кайсы аймакта жашаган болсо барып туруп эртең күткөн болсо кокустура келип калганбыз башташы мүмкүн да. Мен азыр кандай анализ тапшырыш керек деген сурооорд жанагы элдерди билип атпайбызбы өзүнүн статусун билгендер анан өзүнүн статусун билбегендер депчи. Ошол өзүнүн статусун билбегенде мен статусумду кантип билем, каяктан билем деген суроону берип жатышат көпчүлүк. Кандай статус керек? Ошол гепатит Б, С, ошонун катарында ВИЧ, АИФ инфекциясына деле өзүнүн статусун билиш үчүн ошол жашаган жерде алыс барбаш керек. Өзүнүн жашаган жеринде эле үй бүлөлүк дарыгерлерге кайрылып туруп эле мен гепатит Бга, Сга жана ВИЧке текшерилгим келип жатат деп эле айткан болсо ошол жерде керектүү жана жоопту дарыгерлер анализин алып анан результатын окушат. Андан сырткары биздин борборго кайрылса да болот. Мен статусун билгим келип жатат, гепатит Бсы ВИЧти деле кошуп билип койгум келип жатат деп биздин борборго кайрылса деле болот. А эгерде өзүнүн статусун билген болсо, буга чейин өзүнүн гепатит Б менен жашап жүргөн болсо же гепатит С менен жашап жүргөн болсо анда деле ошол өзүнүн жашаган жериндеги үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда ошол гепатиттерди дарылоо боюнча атайын адистер бар да, ошол адиске кайрылыш керек. Мен мынча жыл мурун билген болчумун, мен статусумду билем, менин гепатитим Бм бар же См бар деген болсо ошол адам автоматически жана диспансердик көзөмөлгө алынат дагы андан аркы изилдөөлөр жүргүзүлөт. Гепатит Бм болгон болсо давай анда аягына чейин билели бул кандай гепатит экен, лечение кыла турганбы же кылбай турганбы деген вопростордун үстүндө бүт бар суроолорду ошол эле алыска барбай эле өзүнүн жашаган жерди үй бүлөлүк дарыгерлерде атайын адис менен сүйлөшүп иче турган суроолор да. Эң соң урматтуу көрөрмөн жооп берип атышат. Бул жерде мүмкүнчүлүк көп өзүнүн статусун билиш үчүнчү. Мисалы үчүн жана доктор айтып кетти, эмдөө гепатит Бга каршы эмдөө жүргүзүлүп атат деп. 23 жаштан 65 жашка чейинки жарандарды гепатит Бга эмдөө жүргүзүлүп атат. Ошонун алдында эмдөөнүн алдында экспресс тесттөрлөр жүргүзүлөт. Эмдөөнү бөлүп эмурда тест өтөт.
тестілеу өткөзүлөт, именно гепатит Б каршы, то есть аныкташ үчүн экспресс тесттерлөө өтөт. Ал экспресс тест ар бир үй-бүлөлүк дарыгерлер топторунда бар. 15-20 мүнөттүн ичинде өзүнүн статусун билсе болот. Эгерде отрицательный тест чыга турган болсо, вакцинация эмдөөгө кете берет, а эгерде положительный оң жыйынтык чыгып калат болсо, анда дарыгерлерге барышы ыктымал. Андан сырткары мынул изилдөөлөр. Изилдөөлөрдүн жыйынтыгы чыгат. Жыйынтыгында тоже эгерде тест аныктамасы берилип калышы мүмкүн, оң жыйынтыгы чыгып калышы мүмкүн. Ошол мезгилде оң жыйынтыгы чыккан мезгилде ар бир жаран өзүнүн список менен биздин немебизге тизмеге кирип, ошол жаран оң жыйынтыгы чыккан жаранды сөзсүз түрдө диспансерди көзүмөлгө алабыз. Андан сырткары жана доктор айтып кеткендей, өзүнө жашаган үй-бүлөлүк дарыгерлер топторуна барса, ошол жерде акысыз анализдерди аныктаса болот. Гепатит Б'га, С'га анан ичке аныктаса болот. Эң сонун урматтуу угарман, көрөрман, өзүңүз кандай сизге биздин бүгүнкү коноктор 100 жолду айтып берди. Үчөө тең акысыз экен, үчөө тең тез болот экен. Бул жерде дагы бир суроо келген экен. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Менде 4 жылдан бери гепатит С бар дейт. Кантип сиздерге кайрылсам болот? Бул деген эгер мүмкүн болсо дарыгериңиздерди жана номериңизди айтып кетсеңиздер дегенди сурап атат окшойт. Кантип сиздерге кайрылсам болот дейт. Гепатит С менен жүргөн болсоңуз сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылышыңыз керек. Биздин борборго келсеңиз деле боло берет. Биздин борбордун дареги мына Ош шаарында Сулайман тоо тоосунун алдында Сулайман тоо мечити бар. Ошол Сулайман тоо мечитинин маңдайында жайгашкан биздин борбор. Ошол жерге келсеңиз болот, же болбосо мындай шартыңыз болбой аткан болсо жашаган жериңиздеги дарыгерге кайрылсаңыз деле ошол эле кызматты ушул өзүңүз жашаган жерден алсаңыз болот. Анда эфирден сырткары мүмкүн болсо кийин ушул угарманыбызга даректи жана телефонду болот экен. Андай менен улантсак биз бул жерде сүрбөтөбүз айым даяна сизге мындай суроом канды кантип аласыздар жана ошол кан тапшыруучу адам эмнени билиш керек сиздер тараптан кандай иштер жүргүзүлөт ошол жөнүндө айта кетсеңиз бизге бул жерде бул изилдөөгө катышкан адамдардан биринчи сиздин алдыңызда кудалуу турат мал сөзсүз түрдө макулдугун алабыз эгер ал макул болбосо биз аны көрдөбөйбүз бул изилдөөгө бир домохозяйствадан бир чоң жана бир кичине баланы алабыз жаш балдардын жашы 6 жаштан 17 жашка чейин биз чоң адамдардан чоң катышуучулардан 2 вакцинерге кан алабыз вакцина дегениңиз могу көрсөтсөңүз ошолордо бул продуктыларга чоңдордон 2 алабыз канча грамм кан алабыз граммы 8 мл 8 мл ошондо 8 грамм болуп калабы 8 мл кичинелерден 1 алабыз ошондо кичинелерден 8 мл чоңдордон 16 мл болобу демек бул көп эмес аз эле кан экен аз эле ошондо ошол 3 анализди чыгарып бересиздер ошондо гепатит Д Б жыйынтыгын ошондо мен билгенден азыр сиздердин алдыңызда баардыгы упаковкада турат баардыгы жабылган жаңы өйдөн турат да ооба демек барганда ал жерде дагы ошол адамдарга дагы жаңы өйдөн алып барып ошол жерде анын көзүн чачасыздар же алдын ала айта аласыздарбы бул одноразовый бир жолу колдонуп таштайбыз бул колдонулгандан кийин утилизацияга кетет демек башка адамга уже колдонулбайт жок башка адамдарга колдонулбайт демек бир адамга бирөө ооба эң сонун баардыгы бир жолу колдонуучу болгондуктан ар бир адамга бирден гана колдонулса экен алынган кан боюнча айта кетсеңиздер даяна кичине мындай неме кылып турат кошумчалап айтып кое берейли бул жерде деген бүт керектелүүчү шаймандар флеботомисттерге берилет өздөрүнүн бир контейнери болот контейнердин ичинде ушу пробиркалар болот спиртовый салфетки болот перчатки сөзсүз түрдө халат
то есть жана санитарк нормаларды сактоо менен алынат бул канчы. Кан алынат венозду кан тамырдан, макулдугу алынгандан кийин бүт санитарк нормаларды сактоо менен кан алынат да. Анан ошол жерде жана айтып кетип атабыз, эки пробиркага чоң адамдардан, ал эми жаш балдарга 5 жаштан 17 жашка чейинки балдарга бир пробирка алынат. Эми ал жерде суроо бериши мүмкүн, эмне себептен чоң адамдардан глюкозасына депчи? Себеби дегенде гепатит Б-сыга чоң адамдар менен жаш балдарга, ал эми чоң адамдардан гепатит Б-сыга, анан еще ВИЧке алынат. Ошон үчүн чоң адамдардан көбүрөөк кандын үлгүсү алынат да, ошону алдын ала айтылат, алдын ала сүйлөшүлөт, макулдугун алгандан кийин кан алынат. Анан булардын баардык шаймандар алынып бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө залалсыздандырууга жөнөтүлөт. Булар деген башка адамдарга колдонулат. Ошон үчүн жана бир адам бир жол колдонулчу болуп туруп эсептелген. Кан боюнча айта кетсеңиздер, канча убакытта кайсы жака жеткирилет жана кантип сакталат? Кан алынгандан кийин кан үлгүсү сөзсүз түрдө жана мен айткандай бир сутканын ичинде биз деген Бишкек шаарына уже жеткириш керек. Ашып барса бир жарым сутка да, себеп дегенде ичиндеги жанагы гель ошол гана суткага белгиленген. Бул кан үлгүсүн сөзсүз түрдө ошол республикалык кан аркылуу жугуучу вирустук гепатит жана АИВ көзөмөлдөө борборунун лабораториясына жеткизилип, ал эми жыйынтыгы 3 айдан 6 айга чейин аралыгында жыйынтыгы айтылат ал эме боюнча. Анан терс жыйынтык чыккан анализдерди ар бир жарандын өзүнүн уюлдук телефонуна ватсап аркылуу сообщение болуп жөнөтүлөт. Ал эми оң жыйынтыгы чыккан вирустук гепатит С сизде бар деген жыйынтыкты ал тизме аркылуу биздин борборго түшөт. И биздин борбордогу врачтарыбыз ошол жарандар менен сөзсүз түрдө диспансерди көзөмөлгө алуу, андан ары ошол ооруну деп коер эле эми өмүр бою диспансерди көзөмөлгө алуу жана дарылоосун андан ары улантып келишет. Демек аны мамлекет өзү камсыздап өзү көзөмөлгө алып баарын жасайт. Азыр бул жерде суроо улаган экен, үй бүлөдө апасы ооруса, үй бүлөдө апасы ооруса ушул оору менен балдары да болушу мүмкүнбү? Анализде чыкпай ушул оору дейт. Тактап кетиш керек, гепатит С дегенибиз бар, ал ВИЧ шартында жукпайт. ВИЧ дегенибиз бар, АИВ инфекция, ал да ВИЧ шартында жукпайт. Бул экөөнүн айырмалыгы гепатит Б дегенибиз бар, ВИЧ шартында жугуп калышы мүмкүн. Ал апасы гепатит Б менен болгон болсо, биринчи эле кезекте ал энеден уже жугуп төрөлүшү мүмкүн. Аны анализден көрсөтүп берет. Төрөлгөндөн кийин жукпаган болсо деле үй шартында жугузуп коюшу мүмкүн. Ошондуктан көзөмөлгө тургунуң, вирусную нагрузканы контроль кылып тургунуң, жанагы элементарный эле үйдөгү личный гигиенаны сактагын деген мааниси ошого келип келет да. Үй шартында кантип жугуп калышы мүмкүн? Жанагы тиш жуучу щетка аркылуу жугуп калышы мүмкүн, жаш балдар билбей колдонуп коюшу мүмкүн. Тырнак алчу, шаймандар, кайчы дегенибиз бар, жана кусачка дегендерибиз бар, ошолордун баары ошол кайерде кан болгон болсо үй шартында деле кан бар да, ошол жерлерден жугуп калуу риски бар да. Ошондуктан үй бүлөдө щеткадан да мочалка, жуунуучу мочалкадан да жугуп калышы мүмкүн. Ошондуктан айтабыз, үй бүлөдө бирөө гепатит Б менен жашаган болсо, калган үй бүлө мүчөлөрү сөзсүз вакцина алып коюш керек. Тиги гепатит Б менен жашаган адамдын көңүлү да ток болот, а башка үй бүлө мүчөлөрдүн көңүлү да ток болот деген сөзчү. Кайсы күнү жугуп калат экен, жугуп калбайбы экен деп көз алачылык жок болот да. Өзүңө сак бол деген мисал жаткандай. Азыр бул жерден дагы суроо узатып атышат, эгер мүмкүн болсо угуп коеюн. Гепатит Б бул сарыкпы дейт, гепатит С деген эмне дейт, кыргызча сарык да э дейт. Эми гепатиттердин баарын сарык деп алганбыз кыргызча, а бирок биз сарык деп бөлүнчө түштүктө сарык деп жана гепатит А'ны айтабыз. Гепатит А жаш балдар ооруйт го, ал көбүнчө жанагы контакттын бытовой, анан суу менен чуга турган гепатит да, аны гепатит А'ны көбүнчө сарык деп билебиз, эл дагы сарык деп билет. Ал эми гепатит Б, гепатит С-ларды сарык деп атаган болбойт, сарык деп атабайбыз, гепатит Б, С деп эле аты менен аташыбыз керек да, кан аркылуу жугуучу гепатиттер деп койсок болот. Демек ал сарык тобуна. Сарык дегенде көбүнчө эл гепатит А'ны атайт. Гепатит А'ны көбүнчө жаш балдар сарык болуп эсептелет. Ал эми излечимый заболевание болуп келет, же болбосо
болезнь Боткина сары нашел беременность. Болезнь Боткина сары тоже гепатит А. Боткина дейтеле, анан бирели гепатит барле дал мезгилде, гепатит А, анан гепатит Б деп белгиле болчу. Андан кийин уже жанагы научный доказательство было, люди по отрезвительному отруб гепатит назначены в год, гепатит А, гепатит Е, получил что урвал гепатит А, гепатит Б, С, Д, полканар получил что гепатит. Классификация. А зрение сидели на данный сеанс с Росом, сидели на любых двадцать пять минут, сидели он чуть полсам, он говорит, я чуть полсам, Мисалға, изгибой не қалында, құдай сақтасын, андай бол болсын, бірок, оның деп жиынты көріп жиып қалды дейін. Бұл бізден әмеге изгибойын құрсат күштеріне және башқасына қандайды бір тәсірін берем? Бұл ұлыттық көрсет күшер маңын береді. Сөйтегенде бұл деген біз азыр, бұл изгибойын мақсаты жаңағы Қырғыз Республикасына өлкесінде, Қырғызстанда именно ушу гепатиттерин таркалышын распространенность деп коет орусча таркалышы санын көрсөтөйүн деп атабыз. Бизде дегенде бизде андай азыр статистика жок. Кыргызстанда ушу вирустук гепатит менен канча адам ооруган саны жок да мындайча айтканда. Ошону эми бул изилдөөнүн алкагында биз деген ушул Кыргызстанда канча адам ушул вирустук гепатит менен ооруп атат экен деген немени чыгарабыз, санды чыгарабыз статистиканы и жана толук келчүктүк факторлорун баа беребиз да. Риск заражения кандай болуп атат, кандай распространенность болуп аткандыр. Сиз дегенде маалыматтуулугу жок болгонуна байланыштуу адамдар өздөрү жуктуруп алып, ал инфекция менен ооруп атам деген мындай неме ой жок да, жүрө беришет. Пока жанагы сырозга келип, ракка келип айланып калганда гана чыгып атпайбы. Ошон үчүн биз азыр ушул так санын аныктап алайын деп атабыз да. Мен сол мен азыр сиздердин айткан эмеңиздерден кийин өзүм да бир урматтуу угармандарга жана көрөрмандарга дагы бир жолу айта кетейин. Өзүңүздөр уккандай, өзүңүздөр көргөндөй кете калса биз өзүбүз колдонуткан щеткабыздан да жууп алыш тобокелчилиги бар экен. Ошондуктан мен жеке өзүмдүн да атынан баарыңыздарга айтып кетер элем. Бул изилдөөгө катышып акысыз өзүңүздөрдүн статусуңуздарды билип алыңыздар деген мааниде. Себеби мен өзүм да даярмын, өзүм да анализ тапшырууга даярмын. Ошондой эле нерсени калган баардык көрөрмандардан, угармандардан сурап өтмөкчүмүн. Каныңызды тапшырып, бул изилдөөгө катышып, биздин саламаттык сактоо министрлиги уюштуруп жаткан чоң улуттук изилдөөгө өзүңүздөрдүн кандай кичинекей болсо сабыңыздарды коштуруп, калк арасында мен чындап тилейм тест болуп эле чыксын көпчүлүгү оң болбой эле койсун и оорулар азыраак эле болсун деген нерседе. Азыр эми мен силерге мүмкүн болсо өзүңүздөргө эркин микрофон берейин. Кандайдыр бир айтылбай калган сөздөр болгон болсо же болсо кошумча маалыматыңыздар болгон болсо айта кетсеңиздер болот. Эмир Балтабай мен сизди баштайбыз же Улук мырза. Улук мырза. Ооба, ушул бул жанагы улуттук деңгээлдеги чоң изилдөө болуп атпайбы, Кыргызстан боюнча изилдөө болуп атат. Бул изилдөөгө үмүтүбүз аябай чоң. Ийгиликтүү өткөрүп алган болсок, ошол изилдөөнүн негизинде биз көп суроолорго жооп таппакбыз да. Биринчиден кезекте Кыргызстанда канча адам гепатит, кан аркылуу жугуучу гепатиттер менен жашап жүрөт, анын канчасы кайсы райондо, кайсы областта. Экинчиден кезекте бүгүнчө кайсы адамдар жуктуруп алып атат, кандай жолдор менен жуктуруп алып атат, медицина кызматкерлери бүт эле мамлекеттин күчүн каяка жумшайлы, кимдер менен көбүрөөк иштейли деген суроолорго жооп алмакпыз да. Бул жерде дагы айтып кете турган нерсе жанагы ар бир кожолукта, ар бир дама хозяйствода чоң адамдардан бир адам катыша алат бул изилдөөгө и жаш балдардан бир адам. Айтып кеткендей жаш курактары 5 жаштан 17 жашка чейин булар биздин жаш балдарыбыз. 18 жаштан жаш жана андан жогорусу бул чоң курактагы биздин жарандарыбыз. Башкача айтканда ушундай суроолор болуп калышы мүмкүн изилдөөдө менден эле дагы алып бер деген нерселер болуп калышы мүмкүн да практикадачы. Бизде андай
толук ушул вирустун тараганы үчүн бир кожолуктан бир демен алабыз. Жана атайын түзүлгөн таблица бар медицинада. Ошол таблицада ким туш келе турган болсо ошол таблица ошол адамдардан бул аны кошумча эмнеден ал деген ал болбойт. Ошондуктан ушундай нерсени тактап коебуз. Ушул жерден мен сизге дагы бир суроом жарап калдым, кечиресиз, бирок муну берүү баргасызмы? Азыр жайкы мезгил. Көпчүлүк үйлөрдө жатык каникулда балдар жүрөт же болбосо башка шаарда жашагандар жүрөт. Алар кантип катыша алабы ушул изилдөөдө? Бул изилдөөдө эгерде биз барган кожолукта башка жерден мисалы алсак айылда барып эле айылдарда жүргүзүп жатабыз. Шаардан келип кошулуп атат ошол күнгө бир күн жата турган болсо мисалы тайлесиникине чоң атасыныкына барып калды бир күн эле жата турган болсо ошол изилдөөгө эгер туш келе турган болсо ошол жарандага катышат. Демек ошол бир күн эле жашай турган болсо ошол үйгө ошол үйдүн эсебинен ал адам дагы изилдөөгө катыша алат топ. Демек алардын да мүмкүнчүлүгү бар экен ошол изилдөөгө катышууга. Себеп көпчүлүк сизде бул жерде учетуң жок экен же баштан жок экен деп катыштырбай коюшу мүмкүн эле да. Бул ирет демек бардыгында катышууга мүмкүнчүлүгү бар. Бир күндө эле ошол үйдө жашай турган болсо сөзсүз түрдө катыша алат топ. Азыр бул жерде дагы бир суроо келген экен. Бул кайра эле Улук мырза көбүрөөк сизге окшойт. Сиздерге катталыш үчүн кимге чалуу керек деп бул жана үй бүлөдө апасы ооруса балдар да оорушу мүмкүнбү деген көрөрманыбыз экен. Сиздерге катталыш үчүн кимге чалуу керек деп? Катталыш үчүн приемго келиш үчүн деген суроо. Ошондой келиш үчүн. Аны ошо биздин борборго эле келе берсеңер болот. Бизде алдын алуу каттоо деген жок. Борбордун адресин айттым жогоруда. Ошол борборго келип эле менин атымды сурасаңыз болот, менден башка да врачтар болот. Мен кеңеш алганы келдим гепатит боюнча десеңиз эле кабинеттерди көрсөтүп берсеңиз. Анда бул угарманыбызга дагы эфирден сырткары контакттарды жазып жүрүп деп коюуга уруксат бербесиздер. Эми Балтабаевна, сөз сизде. Эми бул изилдөөнү биз максатын айттык. Анан дагы бир максаты мындай болуп атат да. Дүйнө жүзүндө вирустук гепатит С-ны жок кылуу боюнча өлкөлөр уже пайда болуп атат да, элиминация деп коет орусча. Именно вирустук гепатит С-ны жок кылуу боюнча багыт алышып ошол мындай сертификат алып атышат да, гепатит С биздин өлкөдө жок. Мындайча айтканда гепатит С-га каршы азыр бизде да биздин өлкөдө дары дармектер пайда болду, өтө эффективдүү дары дармек. Анан бул изилдөөнүн негизинде биз азыр канча сан экенин аныктап алсак гепатит С-га менен ооруган жарандарды ошолордун баардыгы диспансерди көзөмөлгө алып дарылантып алсак биз дагы ошондой эле мындай багыт алат элек да. Биздин өлкөдө вирустук гепатит С жок деген мынандай стратегический бир планды айтып келет деп да. Анан ал эми гепатит Б боюнча тоже жана доктор айтмакчы, өздөрү гепатит С болуп отуруп өзүнүн статусун билбегендер канча жарандар. Ушул изилдөөнүн негизинде ал жарандарда биздин диспансерди көзөмөлгө келип калат деген эме ойду айтат элем да. Ошон үчүн урматтуу биздин теле көрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар, ушул изилдөөнү четке какпастан, бул изилдөөнү башташ үчүн биз аябай көп ойлондук, көп толгоо болду, көп үйрөндүк дегендей бул ушу биздин өзүбүздүн эле өлкөбүздө керектүү изилдөө болуп атат. Ушуга жакшы толук кандуу отказ кылбастан катышып бериңиздерди суранабыз. Мен ойлойм ушул изилдөөнү биз мына толук кандуу бир ай же 45 күнгө чейин деп атабыз. Ушул 45 күндүн ичинде баардык жердеги керектүү биздин жарандарыбыз ушу изилдөөдөн өтөт. Анан биз жыйынтыгын толук кандуу алабыз и ушу биздин жарандарга толук кандуу жардам бере алабыз деп айтып кетем. Ошон үчүн биздин жарандарыбыз түшүнүү менен ушул изилдөөгө катышып берсе жакшы болот. Азыр уруксат берсеңиздер бизде дагы бир эки мүнөт убакыт бар. Бул жерде дагы бир суроо келип туруп, саламатсыздарбы, саламатсызбы? Мен гепатит Б менен ооруп калдым, вирус аябай аз, кандай дарыларды үзбөй ичип туруу керек деп. Вирус гепатит Б бар экен, бирок вирус аз санда экен деп түшүндүм.
аны азырле бир сөз менен жооп берип койсо орто, ал жерде бир эле вирустун нагрузка жана вирустун саны менен гана эч нерсе чечилбейт. Андан сырткары толтура анализде тапшырыш керек. Ошонун баарын чогултуп келип турган бир тыянак чыгарабыз. Сизге бүгүнкү күндө вирусго каршы дары керек же болбосо керек эмес деп жооп алыш үчүн дарыгерге арыз берет же биздин борборго келсеңиз болот. Эң сонун демек бул көрүүчүлүгүбүздөн жоологаныбызга азыр биз өкүлдүн сырткары контакттарды жөнөтөбүз, кайрылып эле кылып силерге келсе болот. Эми биз баштаган ишибиздерге жаратканым чыдамдуулук берсин, өз колдосун. Ошондой эле Эмил Атабаевна бир жакшы сөз айтып кеттиңиз. Биз дагы нашабыз ошондой сертификат мээси болойлу. Гепатит С деген оору бизде жоголуп эле кетсин дегендей, анын артынан Бсы дагы жоголуп кеткенге аракетти жасасын. Калктын саламаттыгын ойлоп, анын ден соолугуна кам көрүүдөгү ишиңиздер дайыма абалыкты болсун деп айтып кетем. Ошон менен бирге урматтуу көрөрмандар, урматтуу угармандар, дагы бир жолу бардык биздин жарандарда, Кыргыз Республикасы боюнча бардык жарандарда ушул улуттук изилдөөнүн алкагында акысыз текшерилип, ошон менен бирге өзүбүздүн гана эмес, биздин үй бүлөнүн саламаттыгына ойлоо үчүн сонунда мүмкүнчүлүк түзүлдү. Андыктан бул изилдөөгө баарыбыз бирдей катышып, бардыгыбыз Кыргыз Республикасынын, кыргыз жарандарынын саламаттыгын чыңдоодо, аны жакшыртууда өз салымызды кошпойлу деген бир гана сунушту айтып кете алам. Андыктан жолукканча саламатта туруңуздар, кош болуңуздар.